Бүгүн Жалал Абад облусунун Ноокен районуна караштуу Рахманжан айылында жарык дүйнөгө келген эки уулдун энеси, жаркылдаган жар, менин асыл сиңдим Бектемирова Чынара Токторалиевнанын туулган күнү. Куттуу болсун майрамың, бийик болсун байрагың, бак жолдо жүргүн арубак, бакыттан такыр тайбагын. Сөз кылбаган эч бири, эч жерде жок кемтиги, боло бергин түбөлүк максаттын сен кемпири. Бир боорум, асылым, берекем, сиңдим менин, сени бүгүнкү өздүк майрамың менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Сага дүйнөдөгү болгон толгон жакшылыктын баарын каалайм. Ар дайым жүзүңдөн жылмаюу, уртуңдан күлкү, көз карегиңден сүйүүнүн учкуну кетпесин. Биздин бактыбызга, үй бүлөңдүн бактысына ар дайым аман бол. Биз сени жакшы көрөбүз деп чын жүрөгүнөн куттуктоосун арнаган бир тууган эжеси Лира Токторалиева.